Bala качан апасынан капа болот? Балаңыз качан сизден капа болот? Качан алдасаңыз? Тугандарыңа кетип атам, сен үйдө туруп тур деп алдап таштап кетип калсаңыз. Тойго өзүңүз кетип каласыз, балаңыз таштап алдап бирдекелерди айтып конфет алып келем деп кетип калсаңыз. Же мага кел деп алдап чакырганына конфет берем кел деп туруп конфетти бербей койсоңуз, сиз калпчы жалганчысыз. Алдаш баланын жүрөгүндө калып кетет. Кийин чоңойгондо да эстеп жүрөт, ушинтип алдады эле мени деп. Апага карата, атага карата жек көрүү пайда болот. Жек көрүү болбош керек балада, эч качан. Алдаса, себепсиз урса, экинчиси себепсиз урса. Кээ бир ата-энелер бар, мисалы атасы ичип келет дагы апасын урат, апасы не кылын билбестен келип балдарын урат да. Бул таптакыр туура эмес. Өзүңүздөгү өчтү балдарыңыздан чыгарбаңыз эч качан. Ал бала эч нерсени түшүнбөйт, билбейт ал. İçine ılayga kirip ketse эле, ылай эмне экендигин билбейт да бала. А келип ылай балам бул, мынтип деп десең ылай болуп калат, түшүндүрүштү да келип урат да, неге ылай деп деп. Айтор себепсиз урбаңыз, анан алдабаңыз. Баланын көңүлүндө калып кетет ал, чоңойгонго чейин, чоңойгондон кийин унутпайт бул нерсени. Апага карата травма болуп калат да бул. Эмне үчүн билесизби, бала жаштыгынан эле мен чоңойсом мындай үй кылбайм, мындай үй саламын. Кыздарыңыз айтат, мен балам балалуу болсо, мени балам андай болбойт, мындай болот деп ар кандай сөздөрдү айтып калганында тыңшап каласыз да. Бул эмне үчүн десеңиз, апасына, атасына карата жек көрүү бар да. Айтып жаткан маселелерди өзүнүн ата-энеси берген жок да. Кийин чоңойгондо ушундай кылам деп атабы? Демек, өзүндө жок, ошол нерсени кылам өзүмдүн балдарыма деп атат да. Демек, сиз ошол нерсени бере алган жоксуз деген.